Ферритик Коал жоопкерчилиги чектелген коому дээрлик 23 жылдан бери элди жогорку сапаттагы көмүр менен камсыздоонун үстүндө талыкпай эмгектенип келет. Кара алтын казылып алынып, алыскы Чоң Алай районунан жүздөгөн чакырым жол жүрүп олтуруп, керектөөчүлөрдүн талабына жараша Ош облусундагы район айылдарга жеткирилип берилет. Ишкана бүгүнкү күндө мамлекеттик мекемелерден сырткары Катардагы жарандарга да көмүрдү жеткиликтүү камсыздоонун аракетинде. Элдин шарты боюнча бир жерде склад ачылса, ошол жерде сатылса, андан сырткарыда көчөдө саткандан бул жерде арзан болсо деген ойду айтты эле, ошону аткарып атабыз. Андан тышкары антимонополиянын жетекчиси 4500 кылып берсеңер деп айткан болчу Айбаш. Ошол антимонополиянын айтуусу боюнча биз ушу бүгүнкү күндө Улан Примовдун депутат Улан Примовдун жетекчилиги астында жана Бердибай Пирмиштин жетекчилиги астында ушундай ишти ишке ашырып атабыз. Албетте, керектөөчүлөр көмүрдү сатып аларда эң биринчи анын сапатына көңүл бурушат. Анткени карайган заттын баары эле таза көмүр эмес. Көп жылдык тажрыйбасы бар Ферритик Коал жоопкерчилиги чектелген коому түштүктөгү эң сапаттуу жана баасы арзан көмүр менен калкты камсыздап келет. Керектөөчүлөрдүн басымдуу бөлүгү Дал Ушул Сармогол кенинен казылган кара алтынды тандап келишет. Алардын бири Ош шаарынын Ак Тилек кечи районунун тургуну Жеңишбек Карабаев. Биринчиден мен бул жерге келип көмүр алганымдын себеби негизи ошо немесин сапаты жакшы, көмүрдүн сапаты жакшы. Эң жакшы сапаты. Башка көмүрлөргө караганда бул көмүрдүн Ош Бирин көмүрүн себеби кечинде жагып коюп эле үстүнө көмүр таштап койсоң таң атышта турат бул. Башка көмүрлөрдөн караганда айырмасы чоң. Көчөдө сатып аткан көмүрлөрдү көрүп атасыңар, баары 6 сомдон түшпөйт баардыгы. Бир жолу 6 сом. Бул жерге келсек 4,5 сомдон. Ошо Ош Биримдин көмүрү 4,5 сомдон деп рекламаны угуп келдик. Ош Биримдин көмүрү Чоң Алайдын көмүрү деп издейбиз. Ошо издеп сапаты жакшы болгон үчүн издейбиз да ошону. Мында жалпысынан 1,5 тоннага жакын көмүр камдалган. Каалоочулар күн сайын эрте мененки саат 8:00-ден кечки 9:00-ларга чейин мүмкүнчүлүгүнө жараша алып кетсе болот. Анда көмүрдүн сапаты гана эмес, баасы да баарынын капчыгына туура келет. Адатта базарда сатылчу көмүрлөр көмүр кенинен казылып алынган боюнча алып келип сатылат. Ал эми Ферритик Коал компаниясынын көмүрүнүн өзгөчөлүгү бул жерге алып келгенден кийин дагы бир ирет бул жерде эленет. Анын майдасы бул жерде калат. Андан чыккан ирик сапаттуу БК сортундагы көмүр элдерге сатылууда. Дагы бир элдерге ыңгайлуулугу бүгүнкү күндө көмүрдүн баасы 1 килограммы 4,5 сомго түшүрүлдү. Көмүр баарына жеткиликтүү болуш үчүн компания Ош шаарынын эки жерине ири көмүр сатуучу жайды уюштурган. Алардын бири шаарга кире бериштеги Фуркат айылында жайгашып, экинчиси Манас Ата кечи районундагы темир жол станциясы тарапта. Керектөөчүлөр ыңгайына жараша жогоруда айтылган жерлерден сапаттуу көмүрдү арзан баада сатып алса болот. Бекназар Абдыкасымов, Дастан Токтоназар уулу, Ош Бирим жаңылыктары.